Bunlar biz incinleri daha buluruz, elektron ışık daha buluruz. Sistem ışık daha buluruz, IT ışık daha buluruz. Git gece düşünür, az da kendi prinsip tutup, düşündük. İşte hata olsun. LTR'nin total teknologiyalık jabdıktarın tilin Adıl Joroyev jatka bilçü. Kay jerde mücülüştük bolso, anı daro sezip zamatta tüzete koçu. Al jumuş günü ar bir kompüterdik teknologiyanın avalın teskoyden baştaçu. Ar bir iş bölmüge jılmaya paşpağıp, jamaattın manayın jarkıtçu. Antkeni kompüter sırın sezgen adistin kolunan, buzulgan tetik iştep keterin rejissör eskiret. Adıl biz menen ayabay, rejissör menen ayabay tığız baylanışta iştetili. Ertemenin girip, ar dayın surayt bolçu. Şu bizden zaten teknikal sebepler teknikaldan göygöy çok bu de. Bizim şu teknikalızdı, nayız kadar teknikanın karak bütkün göçenin her bir bölümden özünün zonoktor gelip ушундай ар бир бөлүмүнөн тыгыз байланышта иштетили. Анын жөндөмүн баалаган жамаат жетекчилиги Туркиянын алдыңкы каналы атыккан ТРТ телекомпаниясына иш тажрыйбага үйрөнүүгө жөнөткөн. Бирок Адыл Жоровтун иш билгилигине кайра түрк кесиптештери да таңданган. Аны 3 ай Туркияда тажрыйбага барган коомдук биринчи радионун өкүлү эскерди. Бир ай чогу жүрдүк. Ошондо күнү түнү тынбай эмгектен эле жүрдүм деп жумуш бүткөндөн кийин биз мисалы үчүн эс алып түндө деле бир 12-лерден өтүп уктаганда деле ал жумушта калып монтаждарын жасап эртең менен биз турганда жумуштан келип ошентип бир жумушту баштаса аягына чыгып аябай мээнеткеч болчу. Адыл Жоровтун жайдары мүнөзү, куйкумсуз мөрдүгү жумушунда жагымдуу маанайды жаратып, чыгармачыл жамаатка дем кошчу. Улуу кичүүнү узаттай билгени, сабырдуу момун мүнөзү баарынын көңүлүн жибитчү. Адыл деген жаш кесиптешибиздин жаш коллегабыздын каплет кырсыктан жайрап калышы жалпыбызды ушунчалык кайгыга салды. Баарыбыз муун жүйүнүбүз бошоп турабыз. Ишин алгың келбейт. Кечээ арабызда жаркылдап жайнап жүргөн жигиттин бүгүн арабызда жок болуп калганы. Бул эми кырсыктан ушундай болуп отурат. Аябай бир элпек бала эле да. Бирөөгө бир жамандыгы жок. Бирөө бир чоң улу өзүнөн улуу адамды сыйлаган, өзүнөн кичүү адамга урмат көрсөткөн жакшы адам эле. Адыл Жороев теле өндүрүштөгү 200'ден ашуун кызматкерге интернетти үзбөй жеткирип, бузулганын түзөп койчу. Жаңы технологияда жабдуулар алынса, анында тилин билип, жан үрөп, жаш муунга үйрөтчү. Бүгүн Адылдын учугур эмес, анын татаал ишин уланчу шакирттери жетилүүдө. Бизди көп тарбиялады. Кээ учурлар болот, ушундай түнү да алып калып, үйрөнүп алды. Силерге керек бардык нерсе. Келечегиңер алдыда, силер али жашсыңар, кийинки кадрлар силерсиңер деп бизге жакшы насааттарын, жакшы сөздөрүн айтчу. Адылбек Жороев 30 жаш курагында мезгилсиз дүйнө салды. Ал 1986 жылы 6 апрелде Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Көкташ айылында туулган. Ош мамлекеттик университетин аяктаган. Эмгек жолун элди каналда топтоштуруучу кызматынан баштаган. Анын эли жери үчүн үзүрлүү эмгеги бааланып, ЛТР'дин мыкты адиси төш белгиси. Бийликтин бир катар ардак баракчалары менен сыйланган. Анын жаркын элеси, элин жерин сүйгөн жигердүү эмгеги ар убак кесиптештеринин жүрөгүндө сакталат. Баркынды билген Жаңыл Турдуматова, Бийбек Жумабаев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош шаары.